Түз эфирде жаңылыктардын кезектеги чыгарылышы, саламатсызбы? Бишкектин айрым мектептерине жана лицейлеринде жардыруучу зат коюлганы тууралуу маалымат түшкөнүн Борбор каланын ички иштер башкармалыгы билдирди. Учурда номер 33 мектептин жана Айтматов атындагы Сейтек лицейинин окуучулары эвакуациялангандыгы кабарланды. Милиция бомба боюнча билдирүүлөр дагы кайсы мектептердин администрациясына келип түшкөнүн тактап жатат. Ушундай эле окуя былтыр декабрь айынын башында болгон. Анда жардыруучу зат тууралуу түшкөн маалымат тастыкталган эмес. Телефондук террорчулардын табылбаганы азырынча белгисиз. Ошто опузалап талап кылууга шектелген Өзгөн районунун 26 жаштагы тургуну кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы кабарлады. 2022 жылдын 18 апрель күнү жергиликтүү тургун Ош облустук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган. Ал күнү болжол менен саат 23:00 чамасында Аман аттуу жигит достору менен келип, жабырлануучуну өзүнүн унаасына отургузуп, 16 000 сом акчасын алып койгондугу үчүн мыйзам чегинде чара көрүп берүүнү суранган. Опузалап талап кылуу беренеси менен кылмыш белгилери боюнча иш козголгон. Анын алкагында уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары министрликтен ыкчам каттоосунда турган жаран кармалып, далилдердин жана күбөлөрдүн көрсөтмөлөрү менен жасаган күнөөсүн толук мойнуна алган. Шектүү буга чейин бир канча жолу кылмыш жолуна тартылган. Тергөөнүн жүрүшүндө шектүүнүн убактылуу жашаган Ош шаарындагы батирине тинтүү жүргүзүлүп, наган үлгүсүндөгү ок атуучу курал жана 3 дана ок менен алынды. Тийиштүү экспертиза дайындалып, шектүү менен бирге кылмыш жасаган шериктерин аныктоо жана алардын аракеттерине юридикалык баа берүү боюнча тергөө иштери уланууда. Кармалган жаранга карата Ош облустук соту тарабынан баш коргоо чарасы 2 айга камакка алуу чечими кабыл алынган. Кыргызстандын чегарасы 200.105 чарчы чакырымга чейин кеңейди. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров республикалык кеңеш менен жүрүшүндө билдиргенин өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Жыйынга облустук мамлекеттик администрациялардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилери катышып жатат. Жапаров 2022 жыл өлкөнүн тарыхында Өзбекстан менен мамлекеттик чегара сызыгы толугу менен аныкталган жыл катары калаарын белгиледи. Жалпыбыз үчүн чоң сыноо болгон Баткен окуяларынан татыктуу өттүк. Биздин күчүбүз ынтымагыбызда. Элден 386 миллион сом чогулса, мамлекет калыбына келтирүү иштерин жүргүзүү үчүн тийиштүү каражат табууга жетишти. Азыр сапаттуу үйлөр салынууда. Кече дагы 30 үйдү пайдаланууга бердик. Жалпысынан 45 үй толук бүттү. Калган үйлөрдүн алды аяктоо алдында. Жумуштардын 80-90% аткарылган, деди Жапаров. Ичүүчү сууга болгон тарифтер саясаты өзгөртүүгө муктаж. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров республикалык кеңеш менен жүрүшүндө билдиргенин өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Быйыл таза сууга болгон тарифтер саясаты өзгөртүүгө муктаж. Майлы суу шаарындагы абалды көрүп турасыздар. Муниципалитет курулмаларды тейлей албай жатат, анткени тариф абдан төмөн, өзүн-өзү актабай жатат, деген өкмөт башчы. Ал ичүүчү сууга болгон тарифтин өздүк наркын аныктоо боюнча методикалык сунуштарды, жоболорду, укуктук документтерди тезинен даярдоону сунуштады. Суунун 1 куб метрин Бишкектин бир тургуну 5 сом 38 тыйын төлөйт. Анын өздүк наркы 7 сом 70 тыйын. Ал эми Чүй облусунда 1 куб суунун муниципалдык тарифи 8 сом болсо, Жалал Абадта 15 сом. Бирок айрым райондордо 39 сомго чейин жетет. Пластик бөтөлкөдөгү жарым литр сууну 15 сомдон сатып алып ичебиз. Ал эми кранда канчалган куб сууну агызып жатканыбыз үчүн эч ким реалдуу бааны төлөбөйт, деген Жапаров. Өлкөдө жыл башынан тарта айдоочуларды камсыздандыруу полисин алууга милдеттендирген мыйзам күчүнө кирди. Эми талапты аткарбаган автоунаа ээлерине апрель айынан баштап айып пул салынат. Дээрлик 8 жылдан бери элдин оозунда ОСАГО деп аталган мыйзамдын шарттары жана төлөмү кандай? Кабарчыбыз кызыгып көрдү.
Кыргызстандык айдоочулар 1-январдан тарты автотранспорт каражаттарынын ээлеринин жарандык укуктук жоопкерчилигин милдеттүү камсыздандыруу полисин каттай башташы керек. Милдеттүү камсыздандыруу жөнүндө мыйзам 8 жыл мурун кабыл алынганы менен эми гана иш жүзүндө күчүнө кире баштады. Асага полиси жол кырсыктын кесепетинен келтирилген зыяндын ордун толтуруу жана жабырлануучулардын укугун коргоого багытталган. Анда жол кырсыгы катталган учурда камсыздандыруу компаниясы 10 күндүн ичинде жабырлануучунун ден соолугуна жана мүлккө келтирилген чыгымды каржылайт. Ар бир айдоочуга бизде жол кырсыгы көп учурайт. Ошондуктан анан ошол жол кырсыгы болгон мезгилде талаш тартыш, ызы-чуу, келишпестиктер көп болот. Камсыздандырып койгон болсо, үчүнчү тараптын жоопкерчилигин өзүнүн мойнуна алат. Камсыздандыруу компаниясы ошонун чыгымдарын төлөп берет. Башкача айтканда, камсыздандырган унаада бара жатып жол кырсыгына учураган болсо, үчүнчү тараптын жабыркаган, зыянга учураган тараптын каражаттарын, чыгымдарын төлөп берет. Азыркы тапта 10 камсыздандыруу ишканасы айдоочуларга полис берүүгө уруксаты бар. Компаниялардын бирөө мамлекеттик болсо, калганы жеке менчик. Ош шаарындагы Кыргызстан аталышындагы камсыздандыруу компаниясы жаңы жылдан тарты айдоочуларды кабыл ала баштаган. Камсыздандыруу тарифинин баасы 1680 сомдон башталат. Төлөм айдоочунун жылдык тажрыйбасына, жашына жана унаанын кыймылдаткыч күчүнө жараша аныкталат. Бул жерде бизде көп айдоочулар мен машинамды страховка кылып атам деп ойлоп атат да. Бул жерде машина страховка болбойт. Бул жерде ошол айдоочунун мындайча айтканда атуулдук милдети же болбосо бизде гражданская ответственность деп коет. Ал кетип атып бирөөнү сүзүп алса, кетип атып бирөөнүн мүлкүн уруп алса деген ошол нерседен биз страховка кылып атабыз. Бул айдалып бараткан машинага эч кандай тиешеси жок. Эгер 25 жашка чейин болсоң кымбатыраак болот, себеби 25 жашка чейин тажрыйбасы азыраак деген түшүндүрөт. 25тен жогору болсо арзаныраак болот. Ошондой эле 3 жылга чейин стажың барбы, айдоочулук же айдоочулук стажың 3 жылдан азбы? Ошодон көз каранды болуп, суммасы өзгөрөт. Азырынча милдеттүү камсыздандыруу ыктыярдуу түрдө катталууда. Бирок 1 апрелден тарта полиси жок айдоочуларга укук бузуулар жөнүндө кодексинин 184 беренесине ылайык 3000 сомдук айыппул салына баштайт. Жол коопсуздугундагы кызматкер айдоочулук көлүк сыяктуу эле ар бир унаанын полисин талап кылууга укуктуу. Учурда 1 апрелге чейин 3 айдын ичинде бардык автоунаалар ушул мамлекеттик болобу, жеке компаниялардан болобу камсыздандыруу полистерин алыш керек. Ал эми 2023 жылдын 1 апрелинен баштап ошол кимде ким жеке тараптар ошо автоунааларын камсыздандырбаса, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексинин 184 беренесинин негизинде 3000 сом айып салынат. Ал эми юридикалык тараптарга 13000 сом айыптар салынат. Ал эми өлкөдө жаңыдан гана калыптанып келе жаткан камсыздандыруу жарыянына кооптонгондор көп. Айдоочулардын бир тобу жаңы эрежеге сын көз менен карап турган чагы. Анткени кырсык учурунда кенемти алуу бир топ кыйын болушу мүмкүн дешет. Ойлондум мен дагы, конечно, жакшы, эгер честный болуп бизде ham вактында конфискация кылып берсе, любой шопур кылат деп ойлойм мен дагы. Үчүн жакшы иштеп берсе жакшы бул. Анан кийин алдап, жанагы строй компаниялар алдап атат го, ошол сыяктуу алдап кетсе элдин шору. Себеби мына мен кечирип койгула, мына бирөөнү эметип кетип, алдын чийип кетип, акчам жок, анан мына болуп жүрөм. Акчасы жок болсо эмне уруп кетти, ал күнөөлүү. Жасап бере албай атат. Камсыздандыруу болсо жасап бермек да, туура. Просто пример, Россияда дагы когус авария болуп кетсе, сразу токтошот, страховой компанияны күтүп турат. Башка эчтеке кылбайт. Бизде мушташып кетип атпайбы? Аларга жакшы да аз бизге бул нерселер. Асаганын кепилдигинде автоунаасына же башка мүлкүнө зыян келгендердин ар бирине 150 000 сомдон кенемте берилет. Жабырлануучулардын чыгымы 300 000 сомдон ашып кетсе, калганын күнөөлүү адам өзү көтөрөт. Уна айып короого алынып кеткен учурда Асага полиси бар айдоочулар 5 000 сом төлөмдөн бошотулат. Кыргызстанда расмий маалымат боюнча 1 400 000 автоунаа бар. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдунов, Ош ТВ.
Алмамбет Шыкмаматов Бишкек эркин экономикалык каймагынын жетекчиси болуп дайындалды. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматы билдирди. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Шыкмаматовду кызматка дайындоо тууралуу жарлыкка кол койгон. 54 жаштагы Шыкмаматов буга чейин мамкаттоо кызматынын төрагасы, юстиция министри кызматтарын аркалап, жогорку кеңештин депутаты болгон. Буга чейин мекемени башкарган Кудрет Тайчабаров бир нече күн мурда кызматтан кеткен болчу. Казакстандын туңгуч президенти Нурсултан Назарбаевдин жүрөгүнө операция жасалып, ал ийгиликтүү өттү. Бул туурасында анын маалымат катчысы Айдос Үкүбай социалдык тармактан кабарлады. Нурсултан Назарбаевдин жүрөгүнө операция жасалып, ал ийгиликтүү болду. Биринчи президенттин өмүрүнө коркунуч жок, учурда дарыгерлердин көзөмөлүндө. Операция кардиохирургия боюнча улуттук илимий борбордо белгилүү кардиохирург Пиянын жетекчилиги менен жасалды деп жазды ал. Назарбаевдин ооруканага түшкөнү бүгүн эртең менен белгилүү болгон Юрий Пя Кыргызстандын мурдагы жарана республикада бир нече жыл эмгектенип кеткен. Ал эми Астана шаарындагы аталган борбор жүрөккө операция жасоо боюнча учурда дүйнөдөгү эң мыкты деген медициналык жайлардын катарына кирет. Бул туурасында мурдагы саламаттык сактоо министри Талант Батыралиев билдирди. Мына ушундай кабарлар менен жаңылыктардын негизги топтому жыйынтыкталат. Ушул жана башка маалыматтарды каналдын социалдык баракчаларынан да таанышсаңыз болот. Саламатта калыңыздар.